визасыз режим киргенден кийин реалдуу натыйжа болду. Ошол эле мына Түштүк Корея, Германия, Индия, Сауд Арабия өлкөлөрүнөн келгендердин саны айрым өлкөлөр бир жылда 2 эсе туристтер көбөйгөн да өлкөлөр бар. Максат мырза, туура айтамбы? Ошон үчүн биз бул мыйзамды сөзсүз колдоп беришибиз керек. Бирок биз мына ачык асман саясатындагы жакында мыйзам долбоорун кабыл алдык. Эми мен өкмөткө бир 2 сунушум бар эле. Туристтер көбөйгөн өлкөлөр менен түз рейстерди ачууну колго алсаңар. Мисалы, Өзбекстан азыр Эр-Риядка түз каттайт, Ташкент. Бизден Сауд Арабияга учпай атат. Бишкек Эр-Рияд, керек болсо Ош Эр-Рияд. Ушундай түз каттамдар ачылса, учуп баргандардын дагы, учуп келгендердин саны мындан дагы көбөймөк. Ошондой эле эмне үчүн Ош Стамбул каттамы жабылып калды, түшүнбөйм да. Анткени мына азыр биздин жарандар Стамбулга Ташкент аркылуу учуп атат, Өзбекстан аркылуу. Башка аэропорт аркылуу учуп атат. Учуп келсе дагы, учуп кетсе дагы, ар бир адам билет сатып алганда аэропортко $15 калат. Ал бюджетке түз акчалар. Ошон үчүн мына Ош Стамбул каттамын кайра жолго койсоңор. Анткени мына мурда алар бизге келип, биз аркылуу учуп кетсе, эми биздин жарандар башка өлкө аркылуу учуп атат. Акчаны чыгарып атабыз. Туристтердин саны дагы ушуга байланыштуу. Ошон үчүн ушул маселени Сауд Арабия менен башка өлкөлөр менен Стамбул каттамындагы жолго койсоңор. Урматтуу Азиз Маматович, азыр ушул күндөрү Кыргызстандын тышкы иштер министри Чыңгыз Айдарбеков мырза Сауд Арабияда жүрөт. Ушул маселени сүйлөшө келсе, түз каттам болсо, мына биздикилер жанагы ажылык сапарга учуп атышат. Ошонун бардыгы жолго коюлмактагы, бул экономикага кайсы бир деңгээлде чоң пайдасы тиймек. Мына ачык асман саясаты дегенди ишке ашыруунун натыйжасы ушул болмокта. Ошону эске алсаңыздар, менде суроо жок, болгону сунуш. Рахмат. Рахмат, эске алабыз.